Ассалому алейкум, урматтуу достор! Бүгүн сиздер үчүн сонун жаңылык менен бөлүшөм, анткени 22 жылдан бери чет өлкөдө, Америкада, Кытайда, Туркияда, Россияда жана башка өлкөлөрдө жашап келген биздин Максат Мухтаров байкебиз сиздер менен чет өлкөдөн алган билим менен бөлүшмөкчү. Андыктан таанышып алыңыздар. Саламу алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Өзүңүз айта кетсеңиз. Саламатсыздарбы, жашоо машыгуучулар! Менин атым Максат Мухтаров. 22 жылдан бери Германия, Америка, Россия, Турция, азыркы убакта 10 жылдан бери Кытайда жашап, бизнесмен, инвестормун, ошол эле убакта жашоого машыктыруучумун, тренермин, коучмун. 6 жылдык Кыргызстандагы бул жашоого машыктыруу боюнча алып келген ишибиз менен жаңы бир уровеньге чыктык, жаңы бир деңгээлге чыктык. Ким марафонго катышса, сиздерге өзгөчө сюрприз бар. Бул машиналар эмне болгон машина? Бул машиналар ошол марафонго катышкандар өздөрүнүн жашоосун төрт тармактуу өнүктүрөт, андан сырткары ушул белектерге ээ боло алат. Төрт тармак кайсыл тармактар? Жеке өнүгүүсү, үй бүлөлүк бакыт, бизнеси, анан коомдогу ордуну өнүктүрөт, азыркы абалдан жогорку абалга чыгат. Ошол эле убакта ошол марафонго катышкандар ушул сонун белектерди, электрокарларга ээ болгонго мүмкүнчүлүк болот. Кыскасы, достор, жөн гана келип билим алып, жашоодон көп нерсени үйрөнбөстөн, ушундай белектерди да утсаңыздар болот экен. Андыктан марафонго катышыңыздар. Үч эле машина эмес, бул жерде айфондор ойнотулат, анан акчалай белектер да болот. Ошолорго баарына сиздердин марафонго катышууңуз чоң мүмкүнчүлүктөрдү жаратат.